Ассалому алейкум, достор! Жаңы проект регистрация болуп алдым. Рискованный, себеби бул жерде количественная оценка сыяктуу депозит менен иштелет. Минимум 14 доллардан башталат. 14 долларга 20% прибыль берет. Бул жакта баардыгы жазылуу, депозитке жараша прибыль берет. Перезарядка деген жерден USDT TRC20 дегенди басып, бул жерден депозит жасаш керек. 2-3 мүнөттүн ичинде түшөт ушул адреске жасаганда. Андан кийин количественная оценка деген жерге киребиз жана бул жерден начать деген жашыл рамканы басабыз. Мынакей, начать дегенди бир жолу басабыз дагы, бир аз күтө турабыз. Бизге прибыль берди 2 доллар. Бир 14 доллардан 132ге чейин 16% берет экен, 133төн 554кө чейин 16, 23% берет экен. Эми бул жерден акчабызды дароо эле чыгара коебуз. Бул жакта дагы прибыльдерди жазыптыр, депозитке мынча депчи. Эми акчабызды бул жерден чыгарууга коебуз. Чыгаргандан кийин адрес вывод деген жерге Binance'дан мен азыр USDT TRC20нын адресин алып барам, Трондун адресин алып барам, боло берет. TRC20да Трон TRC20. Андан кийин бул жерге коебуз, бул жерге пароль түзөбүз. Регистрация учурунда пароль түзгөнбүз, ошону эле жазабыз. Мынакей, акчабыз да вывод болду. Азыр 2-3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Команда деген жерден реферальный ссылка аркылуу командабызга кирген адамдарды көрө алабыз. Ал эми пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот, мына соц тармактарга реклама кылсак болот. Эми бул жактан 2200 доллар бул регистрация учурунда берилди, бирок ал активный акча эмес, чыгарып кетүүгө болбойт. О нас деген жерден компания тууралуу маалыматтарды алсак болот. АИ робот компаниясы, риск бар, гарантия жок. Бул жерден приложенияны көчүрөбүз. Бул кыз турган жерден официальный каналына кошулсак болот, служба поддержкага жазсак болот. Бул жерден язык алмаштырабыз, мынтип русский языкка. Мынакей, акчабыз дагы келип түштү. Binance'дан да текшерип берейин азыр. Завершено деп бул жака түшүп калды.